Бишкекте 21-23 июнь күндөрү Экспо Раша Кыргызстан эл аралык өнөр жай көргөзмөсү, Экспо Евразия жана Бишкек бизнес форуму өтөт. Иш-чара мамлекеттер ортосундагы соода-экономикалык кызматташтыкка көмөк көрсөтүү жана өнүктүрүү максатында уюштурулууда. Ага Россия, Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан, Иран жана Борбор Азиянын башка өлкөлөрүнөн 200дөн ашык компания, ал эми бизнес форумга жалпысынан 500дөн ашык компания катышары күтүлүүдө. Көргөзмө каладагы соода борборлорунун биринде кадимки режимде болсо Экспо РФ.ру жана Экспо Евразия орг порталдарында онлайн түрдө өтөт. Бул тууралуу президентке караштуу Улуттук инвестиция агенттигинин экспортту алдыга жылдыруу жана өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы Тилеки Жумалиев билдирди. Көргөзмөнүн алкагында министрлер кабинети Экспо Раша Кыргызстан эл аралык өнөр жай көргөзмөсүн жана Бишкек бизнес форумун даярдоо боюнча мекемелер аралык иш пландын долбоорун бекиткен. Көргөзмө төмөнкү тематикалык секцияларга бөлүнгөн. Алар энергия жана энергияны үнөмдөөчү технологиялар, инженердик технологиялар, ошондой эле металлургия, темир жол транспорт, нефть жана газ өнөр жай, химия өнөр жай комплекстери, толкен, агро өнөр жай комплекстери көрсөтүлөт. Жогорку технологиялар жана инновациялык тармактар, банк иштери, телекоммуникация, медицина, фармацевтика жана ошондой эле билим жана илим тармагын.